Муса алейхиссалам доорунда бир адам Муса алейхиссаламдын жанына келип, Алладан мага көп байлык сурап бериңиз деп суранды. Кечинде Муса алейхиссалам Аллах субханала таалага кайрылып, жанагы адамдын суранычын жеткирди. Ошондо Аллах Таала Муса алейхиссаламдан сурады: «Ал адам менен канча байлык сурады?» деп сурады. Муса алейхиссалам: «Ал адам көп байлык сурады», деп жооп берди. Эртеси байлык сураган адамдын эки көзү сокур болуп калды. Түшкө жакын Муса алейхиссаламдын жанына жол алды. Жолдо баратып, ач карышкырларга жолукту. Карышкырлар аны сөөгү калганга чейин жеп салышты. Бул окуядан Муса алейхиссалам кабар табып, Аллах субханала тааладан эмнеге мындай окуя болгонун сурады. Ошондо Аллах субханала таала Муса алейхиссаламга ушундай жооп берди: «Бул адам менен көп байлык сураптыр, мен ага бердим. Аз байлык сураганда дагы берет элем. Чындыгында, чыныгы байлык, көп байлык өлүмдөн кийин келет», деп жооп берди. Чындыгында, Аллах субханала таала баарын билгүүчү жана сезгүүчү зат.